Саламатсыңарбы, балдар. Силерге жарқын маанай, ачык көңүл каалоо менен бирге кыргыз тили сабагын аралыктан өтөбүз. Сабактын темасы машыгуу сабагы. Сабактын максаты өтүлгөн темаларды эске салуу менен көнүгүүлөрдү аткарасыңар. Эске тутууңар, ой жүгүртүүлөрүңөр калыптанат, сүйлөө ирештериңер өсөт. Тактыкка, тыкандыкка, ынтымактуулукка, сабырдуулукка тарбияланасыңар. 22 сентябрь машыгуу сабагы деп дептерибизге жазабыз. Биринчи көнүгүүнү карайбыз, балдар. Суроолорго жооп бергиле. Көпөлөктөр күндөрдү кандай өткөрүшчү? Бул суроолорго жооп берүү үчүн 3 көпөлөк текстин пайдаланабыз. Кийинки суроо: эмне үчүн көпөлөктөр лилия гүлүнөн жардам сурашты? Үчүнчү суроо: эмне үчүн лилия 3 көпөлөккө тең жардам бергиси келген жок? Кийинки суроого өтөбүз, балдар. Сен ак көпөлөктүн ордунда болсоң, эмне кылат элең? Айлана чөйрөңдөгү көпөлөк гүлдөргө жана башка өзүңдөн кичине нерселерге силердин мамилеңер кандай? Кана, балдар, суроолорго жооп беребиз. Азаматсыңар, балдар. Экинчи көнүгүү: канаттары үлбүрөк, каалайт экен гүлдү көп. Балдар көрүп кубанат, кармасак деп кубалап. Түк жеткирбей аларга, учуп кетет көкөлөп. Кел табалы өкөлөп, бул кайсы куш көкөлөйт? Кана, балдар, табышмактын жандырмагын ким таап коет? Азаматсыңар. Демек, бул көпөлөк экен, Табышмакты дептерибизге көчүрүп жазып, айтылышы жана жазылышы бирдей болбогон сөздөрдү таап, астын сызып чыгабыз. Кана, баарыбыз эми көңүл бурабыз. Эске тут: эгерде з тыбышы менен аяктаган сөздөргө с, ч тыбыштары менен башталган мүчөлөр уланса, с болуп айтылат жана угулат. Бирок з тамгасы менен жазылат. Мисал келтиребиз. Сөзсүз. Бул айтылышы, балдар. Укканда дагы сөзсүз деп угуп атабыз. Жазылышы сөзсүз. Тоссо. Жазылышы тоссо. Касса. Айтылышы касса. Жазылышы. Кана, бир сыйра кайталайбыз. Азаматсыңар, балдар. Эгерде биринчи сөз к тыбышы менен аяктап, экинчи сөз үндүү болсо, же тескерисинче, биринчи сөз үндүү менен аяктап, экинчиси к тыбышы менен башталса, к тыбышы г-га өтүп айтылат жана угулат. Бирок жазууда к тамгасы менен жазылат. Мисалы: ак үй, ак үй. Кара көз. Айтылышы кара көз. Жазылышы. Эгерде биринчи сөз үндүү менен аяктап, экинчи сөз үндүү менен башталса, биринчи сөздүн аяккы үндүүсү түшүп айтылат жана угулат. Бирок жазууда үндүүлөр сакталып жазылат. Мисалы: торат, тору ат. Сары ой. Айтылышы сары ой. Жазылышы. Кана, балдар, чогуу кайталайбыз. Торат, тору ат. Сары ой, сары ой. Азаматсыңар. Балдар, эми үчүнчү көнүгүүнү карайбыз. Туурулап жазабыз. Кара курт. Кантип жазылат, балдар? Кара курт болуп, Бала келди. Бала келди деп жазабыз. Ушундай тартипте уулап жазып чыгабыз. Бул көнүгүүдө айтылышы жана жазылышы бирдей болбогон сөздөр берилиптир, балдар. Эми 4-чү көнүгүүгө өтөлү. Берилген сөздөрдөн сүйлөмдөрдү түзгүлө. Алардын айтылышы менен жазылышын салыштыргыла. Кана, балдар, кандай сөздөр берилиптир бул жерде? Ак улак, кара ала уй, сары ат, кара козу, кара кер бе. Эми ак улак деген сөзгө сүйлөм түзөйлүк.
Мисалы, ак улак малдын арасынан даана көрүнөт деп сүйлөм түзүттүк. Эми айтылышын жана жазылышын салыштырып көрөлү балдар. Ак улак деп жазылат балдар. Карала уй деп айтылса, кара ала уй деп жазабыз. Сарат, сары ат деп жазылат. Балдар, биз бүгүнкү сабакта айтылышы жана жазылышы бирдей болбогон сөздөргө көнүгүүлөрдү иштедик. Бул түшүнүктүү болду балдар. Бул сөздөрдү биз күндөлүк турмушта кеңири колдонуп жүрөбүз. Үйгө тапшырма 5-көнүгүү. Сабакка активдүү катышкан окуучуларды баалап коеюн. Азаматсыңар балдар. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабакта саламдашканга чейин саламатта болгула.